Арбаңыздар, ардақты спорт сүйіншілері, НТ спорт телеканалы назарыңыздарды. Мынаушылдан қайрадан бардық Қырғызстанның жолысы, біздің мынаушыл өлкенің аймақтарын өнектіру жылына қарата бүткіл дүниелік құлату федерациясы тарапынан ұйыштырылған ВЭФ 63 Профайт 27 турниріне назарыңыздарды бұрмақшы. Демек, барыңыздарды мынаушыл экраннан жақынырақ орын алып отыруға шақырамыз. Анткени мынаушыл қызықтуу беттештер мына бізден эми жерге өзде дагы орнына кезектеги беттештер орын алып отурган чагы. Жана мына үмүттүү эле эми эң алгачкы беттештер мына биздин мекендешибиз Кайрат уулу Самат менен анын мынаушул өзбекстандык каршылашы Машрапов Асрордун катышуусунда башталып калган кез. Ал эми бүгүнкү мына ушул азыркы эки мушкерге башкы калсыкты мына ушул Рашид Аманкулов башкы калсыкты аркалап жаткан кези. Ал эми мына ушул биздин спортчу тууралуу айта турган болсок, анда мына ушул Панкратион боюнча спорт чебер экенин дагы айта кетели. Жана мына ушул лига клубунда машыгат анын башкы машыктыруучусу Шола Аманбаев экенин, спортчу болсо 22 жашта экенин айта кетсек болот. Мына Кайрат уулу Самат, өзүңүздөр билгендей мына ушул өзүнүн каршылашына караганда бир аз мына ушул дене түзүлүшү чоңураак болуп, мына ушул кызыл бурчтан кызыл мына ушул кол капчан беттешин өткөрүп жаткан кези. Ал эми анын каршылашы мына ушул өзбекстандык Асрор тууралуу айта турган болсок, анда Асрор Машрапов бул эми Өзбекстандын мына ушул кармаш уруш боюнча чемпион экенин жана ошол кармаш уруш боюнча спорт чебер экенин учурда 19 жаштагы спортчу экенин айта кетели. Ал эми анын машыктыруучусу бул Хажакбар экенин дагы эсиңиздерге сала кетели. Бул эки мушкер 57 килограмм салмак чеңберинде күч сынашууда. Демек мына ушул мушкерлердин албетте бул жерде эми дээрлик баардык эки спортчунун тең даярдыгы күч. Алыскы Өзбекстандан келгенден соң бул ушул Асрор Машарапов дагы жогорку бир даярдыкта келген. Демек Асрор Машарапов өзүнүн өнөрүн көрсөтөт. А бирок биздин мына ушул Кайрат Самат Кайрат уулу дагы эмес, мына ушул Самат өзүнүн аракетин көрөт. Анткени мына ушул өзүнүн жеринде, өзүнүн элинде, анткени мына ушул Кара Кулжанын дагы кулунолорун айтсак болот. Демек Самат Кайрат уулу бардык аракетин көрөт деп биз сиздерди ишендирсек болот. Жана эки мына мушкер эми ушул жердеги абалда өзлөрүнүн күчтөрүн андан ары сынашат. Жана бул жерде эми күйөрмандар дагы сүрөн калып жаткан кез. Жана мына ушинтип эми буквал мунту ыкмасын алууга болгон аракет Кайрат Самат уулунан. Жана бул жерде ага багынбаган өзбекстандык мына ушул кармаш уруш түрү боюнча чемпион өзүнүн аракетин көрдү. Бирок мынтип эми толук өзүнүн каршылашын муунтуп жеңүү менен жеңишке жетсе болот. Жана үч бурчтук ыкмасында бул жерде эми өзүнүн каршылашын тийиштүү деңгээлде кыса ала турган болсо, анда сөзсүз жеңишке жетет деп биз ишене туралы. Жана биздин мекендеш мына ушул Самат бул жерде кыса алабы же жокпу, ал албетте анын эми даярдыгынан, аракетинен күч көз каранды. Бирок мына ушул Асрор Машрапов дагы бул жерде эми багынбастан анын мына ушул каптал тараптарына байма бай соккуларды узатып жаткан кези. Жана мынтип эми анын ушул үч бурчтукка алган жерден биздин мекендеш албетте буту менен гана аны муунтуп жеңишке жетүүнү көздөп жатат. Бирок аракети анын мына ушул болушунча күчөдө. Жана Самат Кайрат уулу мынтип эми өзүнүн каршылашын өзүнүн 7-нче жана бул жерде эми Асрор Машрапов бир аз алдан тайып калган сыяктуу көрүнөт. Бирок кантсе дагы мына ушул кармаш уруш боюнча чемпион болгондон соң оңой менен багынбаган жигиттердин бири. Жана мынтип эми өзүнүн мунту ыкмасынан дагы колун чыгарып алган экен. Демек колун мына ушул Саматтын алдыңкы бөлүгүндө өткөргөндөн кийин ал эми мунтулуп калуу коркунучунан алдыганча сакталуу боюнча турат десек дагы болот. Демек мына ушул эки мушкердин ортосундагы беттеш андан ары дагы мына ушул кызуу жүрөт десек болот. Жана мына ушул Самат бул жерде эми үч бурчтукка алууга бар аракетин көрсөтөт. Ал эми анын каршылашы өзбекстандык Асрор Машарапов бул жерден чыгып кетүү үчүн бар аракетин көрсөтөт. Жана бул жерде эми ушул мушкерлерге дагы бир кармашууга болгон беттешке болгон бир жакшы
азыр учурда аба ырайы мына ушул ала булут каптап салкын болуп турган кез, демек эки мушкерге тең мыкты мүмкүнчүлүк бар. Жана биринчи бөлүк соңуна чыкты. Эки мушкер эми мынтип аракеттерин мына ушул экинчи бөлүктө улантат. Жана экинчи бөлүк башталды, демек эки мушкер тең мына ушул дээрлик бирдей деңгээлде беттеш өткөрүп жатканын айтсак болот. Жана бул жерде эми өзбекстандык Асурор Машраповго каршы мына ушул 22 жаштагы кыргызстандык Самат Кайрат уулу өзүнүн аракетин көрүп жаткан кези, жана мына эми бул беттеш Карагулжанын мына ушул борбордагы борбордук стадионунда орун алууда. Демек борбордук стадиондо мына ушундай Карагулжада мындай ушул эреже сыйрыш боюнча эң алгачкы мелдештер беттеш өтүп жатканын айта кетсек болот. Демек албетте мына ушул аймактарды өнүктүрүүгө мындай иш чаралар, мындай спорттук турнирлер сөзсүз өз түрткүсүн берип, сөзсүз өз пайдасын тийгизет деп ишене туралы. Жана мынантип эми эки спортчу биринчи бөлүктө мына ушул активдүү иштешкен, экинчи бөлүктө эми бири биринин катачылыктарын издеп, бири биринин качан гана мына ушул аракетинен кийин мындай контурдук чабуулдарга барууга көргөн аракеттери. Жана экинчи бөлүктө эки спортчу тең бир аз агрессивдүү, бирок Асурор Машарапов мына ушул кол менен соку жолдоду. Өзүнүн каршылашына караганда алда канча бир мындай таамай болуп жатканын дагы биз айта кетсек болот. Жана бул жерде эми кайрадан спортчулардын аракети, Саматты мына ушул сүрөнгө алып турган бул жерде көрөрмандар көп, ал эми Асурор Машарапов болсо мына ушул алыстан келип жеңишке жетем деген дилгирлиги бар. Демек эки спортчу тең бул жерде эми оңой олтоң багынып бербеши, оңой олтоң менен багынбашы бул эми айдан ачык нерсе. Жана мынтип кайрадан кармаш, эки спортчунун кармашы жерде уланат. Жана кайрадан биздин мына ушул мекендешибиз Самат Кайрат уулу өзүнүн каршылашына карата учурда кандай чара көрөрүн билбей атат, ал эми Асурор Машарапов деле андан бир дөлөк ашып кеткен жок. Болгону мына ушул колдору менен мына ушул жакшы бир аз иштегенин айтсак болот. Жана анын мына ушул эми оозуна салган мына ушул тиш кабы деп коебузбу, мына ушул тиш кабы бул жерде чыгып кеткен. Жана Самат Кайрат уулу кайрадан беттешин мынтип эми бир аз оозундагы оозго салуучу мына ушул коргоочу оздугун салгандан соң беттешин улантат. Жана бул жерде эми көрөрмандар дагы сүрөнгө алып, эки мына ушул мушкердин активдүү болуусун талап кылып жаткан кези, албетте эки мушкер тең мына ушул жакшы бир беттешти көрсөтүүдө. Себеби эми булар дагы мына ушул профессионал деңгээлдеги мушкерлердин катарын толуктоого күн сайын жакындап, күн сайын арышын таштап, күн сайын мына ушул арышы кенен болуп, күн сайын ушул жакындап кадам таштап, турнирден турнирге, мелдештен мелдешке чейин мынтип жакындап бара жаткан кези. Жана мынтип эми каршылашына мындай таамай бир жакшы сокун өткөрүп алды биздин мекендешибиз, ал эми анын каршылашы жооптуу сокуларды узатып жаткан кези. Жана мынтип эми мына ушул эки команданын тең эми башкы машыктыруучулары жакындап келип алып, баардык мына ушул акыл насааттарын айтып жаткан кези, ал эми жаш мына ушул сегиз бурчтуктагы тажрыйбасы аз мушкерлер болушунча мына ушул өзүлөрү каранып аянып гана беттешти өткөрүшөт. Жана бул жерде эми мына ушул Самат Кайрат уулунун машыктыруучулары дагы мына ушул бутуна кирип, дагы бир бутуна, бир ирет бутуна кирип мына ушул көтөрчү анан жеңишке кармашуусун суранып жатышат. Бирок азырынча мына ушул Кайрат, Самат Кайрат уулу азырынча андай аракеттерин көрө элек. Жана бул жерде эми албетте беттештин мына ушул бир аз басаңдап калганын, эки мушкер тең анча активдүү болбой жатканын дагы айтууга болот. Бирок кантсе дагы мынтип эми кез кез мына ушундай муштар менен бири биринен айырмалашып турган. Жана экөөнү мына ушул абдан бир
жакшы иштебей жаткандыгынан улам башка калыс бул жерде эки күнөттөн эскертүүлү, ал эми экинчи ирет ушундай эскертүү ала турган болсо, анда бул мушкерлердин өзлөрүнө ушул упайдык жактан дагы терсирээк мына ушул терс таасирин тийгизип коет десек болот. Жана кайрадан мынтип экөө эскертүү алгандан кийин дагы ашыкпастан экөө мынтип бири биринин катачылыктарын, кемчиликтерин изилдөт. Жана Асрор Машарапов Саматты мына ошол бет маңдайга бир жакшы муштай алган, бирок жооптук үстүнө мына карасаңыздар Асрор Машарапов бир аз мына ушул кол менен урушканда, же болбосо мына ушул бокстук тажрыйбасы жагынан биздин мекендешке караганда активдүүлүрөгүн көрсөтүп жаткан кези. Жана бул жерде башкы калыс Рашид Аманкулов дагы анча мына ушул ашыкпастан өзүнүн аракетин көргүдө. Жана мына ушул экинчи бөлүктө эки мушкер тең мына ушундай эскертүү алгандан соң эми алар үчүнчү бөлүктө өзлөрүн активдүүрөөк көрсөтөт деген мына ушул үмүт тилектер бар. Демек алардын мындай эми сегиз бурчтуктун ичиндеги бири бирин кайрадан окуп билүүгө болгон аракеттери, жана алар мындай бир аз активдүү болсо дагы да бирден мына ушундай эскертүү пай алып калса, анда демек алардын өзүнүн аракеттерине бир аз тоскоолдук болуп калат. Албетте Самат Кайратулунун бул жерде биринчи номер болуп иштей албай жаткан мына ушул Асрор Машараповдун жакшы бир жооптук ударлы соккуларынан соң байкоого болот. Анткени Самат Кайратулу ушундай соккуларды жолдогон соң анын каршылашы дароо жооптук мына ушундай тамай соккуларды берип жатат. Демек ошондон дагы Самат Кайратулу чочулап аны бир мындай ушундай өзүнүн контрдук чабуулунан кармоого болгон аракети. Жана кайрадан Саматты мына ушул машыктыруучулар бул жерде эми туруп эмес, балким мына ушул күрөшүү менен жеңилүүгө болгон насааттарын айтып атат. Бирок Самат Кайратулу аларды канчалык деңгээлде бул эми ушул сегиз бурчтукта чыкканда уга алат, ал эми аны Саматтын өзүнүн ушул психологиялык жактан да даярдыгынан жооп көз каранды. Жана албетте бул жерде укпай калышы да мүмкүн, анткени бул баардык мына ушул 100% өзүнүн каршылашын билүүгө болгон аракетинде болот. жана мынтип эми экинчи жолу мынтип эки мушкер эскертүү алып отурат. Демек мына ушул эми эки эскертүү алгандан соң спортчулар абдан мына ушул башталышында биринчи бөлүктү жакшы башташкан, бирок мына ушул экинчи жана үчүнчү бөлүккө келгенде, үчүнчү раундка келгенде бир аз мына ушул алар активдүүлүгүн жоголтуп мынтип эми жөн гана бири бирин аңдып гана олтурушат. жана мынтип бутка кирүүгө болгон аракети болду Самат Кайратулунун, бирок Асрор Машарапов бир аз чапчаңдык кылып бул жерден эми аны бутка киргизбей койгон. жана кайрадан эле мына ушул эки мушкер бири бирин көп аңдып билүүгө болгон аракеттери, жана Асрор Машарапов эми гана мына өзүнүн каршылашынын колдору менен алдоо ыкмалары, жана мына ушул сол кол менен дагы бир соккуну ылдыйдан узата койду. Биздин мекендешибиз мына ушул өзүнүн каршылашынын муштарынан мына ушул колдон жолдогон мына жазгырган соккуларынан абайлабаса, анда үчүнчү бөлүк менен мына ушул Асрор Машарапов жеңишке жетип калса толук ыктымал. Демек мына ушул көк бурчтагы Асрор Машараповго дагы бир мына ушул жаза упай берилди. мына ушул өзүнүн активдүү жагынан эмес, тескерисинче каршылашынан качып жаткандыгынан, демек эми каршылашынын арасында бир жаза упайын көбүрөөк алып алды Асрор Машарапов. Эми ал батыраак мына ушул активдүүрөөк иштебесе, анда беттештин калыстар мына ушул биздин мекендешибиз Самат Кайратулуна дагы берип коюшу мүмкүн. жана мынтип кайрадан мушкерлердин аракеттери, жана Самат Кайратулу бул жерде айтор чарчап калдыбы, мына бир аз эми басаңдап дагы активдүүлүгүн да жоготуп бара жаткан кези. жана бирок кантсе дагы өзүнүн каршылашын мына ушул тордун мына ушул сегиз бурчтуу тордун бурч жагына такап жеңүү аракетин көрдү. жана мына ушул мына ушул Асрор Машарапов демек эми бар активдүүлүгүн көрсөтсө гана бул жерде калды. жана
деп бачан үч жолу катар менен эскерте алгансаң эми өз алга мындай эми минус балл дагы мына ушул өзүнүн бир упай кемитилип калганын дагы көрүүгө болот. Жана 19 жаштагы өзбекстандык ушул спортчу дейбизби же мушкер дейбизби, айтор мушкер ошол кармаш уруш боюнча дагы спорт чебери демек күрөштө өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтө албайт. Ал эми биздин мекендешибиз болсо ошол панкратион боюнча жеңил салмакта, эң жеңил салмактагы биздин өлкөнүн чемпиону, бирок мына ушул ал панкратиондогу ыкмаларын бул жерде жакшы колдоно албай атат. Албетте мына ушул өзүнүн жеринде элинде өтүп жаткандан соң активдүү болуп мына ушул отурган элге дагы бир дем күч берген кубаттуу соклар жолсо элдер мына мынтип эле жаңырып өзүн колдоп кубаттап турары бул эми талашсыз нерсе. Жана мынтип эми эки үчүнчү бөлүк дагы соңуна чыкты. Жана эми бул жерде башкы калыстардын чечимин күтөбүз. Жана бул беттеште эми эки мушкер дээрлик бирдей болду. Жана эми бул жерде жооптук сокуларда өзбекстандык мушкер артыгыраак болгону менен биздин мекендешибиз активдүүрөөк болгонун дагы айта кетсек болот. Жана 19 жаштагы Асрар Машарапов Айрат улуу Саматтын үстүнөн